Кандайсыздар? Бул сайтка VIP 1 алыш үчүн 5 доллар салыш керек. Азыр 5 доллар салынган заданияны аткарабыз. 5 доллар салып, эки задание аткарабыз, 0,40тан төлөп берет. 0,80 иштейбиз. MV Здрав деген жерге кирип, ушул акчаны чыгарабыз. Адрести ушул жерден алабыз, «Получить» деп алабыз дагы, бул жерге коебуз. Анан бул жерге паролду коебуз USDT түрүндө, анан трон түрүндө дагы чыгарсаңыздар болот. Трон түрүндө чыгарсаңыздар, тронго галочка коесуздар, «Confirm» ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Мынакей, 0,80 чыгардык. 8тен 51 өткөндө чыгардык. Бир «Обновить» этебиз. Мынакей, 646 болчу, 647 болуп, 0,80 70 сом болот экен. Доллар 8тен 51 өткөндө ушул сайттан келип түштү. Эми виптер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 0дү күнүнө 0,05тен иштесеңиздер болот. VIP 1де 5 доллар салып, күнүнө 0,80ден иштесеңиздер болот. VIP 2де 64 доллар салып, күнүнө 11 доллар 20 центтен иштесеңиздер болот. VIP 3тө 164 доллар салып, күнүнө 29 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4тө 464 доллар салып, күнүнө 82 доллардан иштесек болот. VIP 5те 1264 доллар салып, күнүнө 229 доллардан иштесек болот. Риск бар, достор, ошон үчүн VIP 1ди гана сатып алдым. 0,80 иштеп, 5 доллар салып, 0,80 иштеп чыгарып алдым. Кошумча бул жерге кирип, эгерде артыңыздагы адамдар 64 доллар салса, ушуну айлантып, ушунун айланасындагы долларды иштесеңиздер болот. Андан кийин дагы кошумча реферальный система аркылуу акча тапсаңыздар болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды копировать эте аласыздар. Үч ровен менен төлөп берет. Биринчи линияңыздардан 10, экинчи линияңыздардан 3, үчүнчү линияңыздардан 1% акча түшүп турат. Сайт жалпысынан ушундай. Акчаны кандай кылып салабыз деген адамдар үчүн «Депозит» деген бөлүмдү басып, бул жерден адрести копировать этип аласыздар. Ушул адрес менен крипто кошелектордон салганга болот. Крипто биржаларда минималка 10 доллардан ашык. «Отправить» деген жерди басып, бул жерге азыркы адрести коебуз, анан бул жерге 5 деп жазабыз, анан бул жерди басып, акчаны которуп алсак болот. Акчаны салып алгандан кийин 1-2 мүнөт күтүп, бул жерди басасыздар. Анан акча келип түшкөндөн кийин сиздерге виптер ачылып, задание аткарганга уруксат берет. Риск бар, достор. 5 доллар салып, 0,80 чыгарып алдык. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.